мына бүгүнкүдө күндөгүдөй эле башында кандай баштасак, мына бүгүнкү биз долбоорго ылайыктуу 1-5 чакырымдын ичинде жумуштар жүрүп отурат. Өзүңөр көргөндөй мына бүгүн катуу иш жүрүп отурат. Анын ичинде 1-километрди биз үстүндөгү темир шпалдардын баары орнотулду. Кийинки дагы 1 чакырымды азыр жана шебендерин, таш шебендерин төшөп, мына жакын арада азыр шпал менен рельса уже түштү. Шпал келсе аларды уже коюу жумуштары башталат. Ошону менен эле бирге бул жерде саздак болгондуктан бул жерде жана дренаж мероприятиялары да жасалып атат. Каналдар казылып, анан суу түтүкчөлөрдүн да саны арбын бул жерде. Анын баары тең суу түтүкчөлөр биздин Кыргызстандын эле Балыкчы шаарынын, Бишкек шаарынын заводдорунан жасалып, жаңы бүт баары орнотулуп атат. Техника жагынан бизде жетиштүү, техниканын саны ушул 1-5 чакырымга жетиштүү, баары тең технологиясын сактап жумушту алып барып отурабыз. Анан эле кетип баратканда мына 3700 метрде биринчи өтмөк долбоорго ылайыктуу каралган. Ал жерде бир өтмөк болот. Анткени Балыкчы Барскоон жолундагы бир өтмөк болот. Анан кийинки Боз-Барбак тоосунда казуу иштери жүрүп отурат. Ал жерде болсо кичине баягы кыйынчылык жаратканы бул Боз-Барбак күмбөздөр бар экен. Ал жерде ошол күмбөздөр деген археологдордун баягы кароосунда турат экен. Анан ошолорду баягы башка ордун алмаштырганга кичине убакыт талап, ошол жерден биз кичине токтолуп, башка жагын казып иштерин алып отурабыз. Калган иштер болсо буюрса жакшы, график боюнча баратабыз. Буюрса эми сентябрдын аягында 1-5 чакырымды бүтөбүз деп турабыз, баарыбыз тең.